Я. Суу. Суу. Азыр. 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 Суу. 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 Кел. Кел. Суу. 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 4 күндөн бери тынымсыз салгылашып жатабыз. Фашисттин аскерлери даярдыктары күчтүү болсо да, биз бар күчүбүздү салып, душмандар менен кармашып жатабыз. Ачка. Баары ачык калган. Колубузда курал бар, бирок ок дары жок. Аларды колубуз менен муунтуп өлтүрүп жаттык. Баары айбаттуу жүздөрү менен салгылашып жатышты. Көптөгөн жоокерлер танк алдында калды. Агып турган дарыя кызыл канга боёлуп, мекенде өлгөн азаматтардын жансыз денеси ар кайсы жерде жатты. Мындай кордукту көрөбүз деп ким ойлоптур? Тынч жаткан элге бүлүк салып, душмандар Ала Тоонун жигиттерин, аска туткан агаларды, акыл калчап иш кылган аталарды апат согушка барууга мажбур кылды. Мына биз ошол аталар менен, биз ошол агалар менен душмандарга каршы сүр көрсөтүп, бар күчүбүздү салып, душмандар менен кармашып жатабыз. Бирок бүгүн ор жоготуулар болду. Мына көз алдымда кан досум Абыл кансырап, чалажан болуп жерде жатат. Апакем кабатыр болбосун, сарсанаа болбосун деп, апасына кат жазып, Ала Тоосун, мекенин, баардыгын сагынганын ошол кагаз бетине түшүрүп жаткан кезде душмандар, ошол жексурундар асмандан чабуул коюп, бомба жарылып, жарадар болуп, мына жерде жатат. Ал эми жазып жаткан каты колунан түшүп, өрттөнүп кетти. Абыл, Абыл, ач көзүңдү, Абыл. Биз мекенибизге сөзсүз кайтып барабыз. Сен мекениңе сөзсүз кайтып барасың, Абыл. Мени угуп жатасыңбы? Сен апакеңе сөзсүз кайтып барасың, Абыл. Абыл. Абыл? Абыл! Аа! Абыл! Аа! Абыл! Наалат сага согуш! Наалат! Эсеп жеткис өмүрлөрдү кыйдың сен! Эсеп жеткис адам менен тыйдың сен! Себепкери болдуң тоодой кайгынын! Наалат сага согуш! Наалат! Каза кылып, уул кыздарын сүйүктү! Канча энеге сен тарттырдың күйүттү! Наалат сага согуш! Наалат! Наалат сага, наалат! Жок. Жок. Абыл, биз экөөбүз мекенибизге сөзсүз кайтып барабыз. Сен мени угуп жатасыңбы? Биз мекенибизге сөзсүз кайтып барабыз. Абыл, ач көзүңдү. Биз мекенибизге сөзсүз кайтып барабыз. Сөзсүз, Абыл, ач көзүңдү. Ач дейм көзүңдү. Биз мекенибизге сөзсүз кайтып барабыз. Сөзсүз кайтып барабыз, Абыл. Ач көзүңдү. Ач. Ач. Жалпы кыргыз журтун 9-май жеңиш күнү менен куттуктайбыз. Эч ким, эч нерсе эч качан унутулбайт.